Ким күн сайын 24 сааттын ичинде 100 жолу «Ла илаха иллаллахул маликул хаккул мубин» деп айтса, бир айтып коеюнчу. «Ла илаха иллаллахул маликул хаккул мубин». Оңой эле, 100 жолу айтканга аз эле убакыт кетет. Алла мага, сизге, баардык элибизге тофик берсин, үммөткө тофик берсин айтып жүргөнгө. Күн сайын 100дү айтып жүрсөңүзчү, бунун кереметин угуңуз. Жакырчылыктан ага амандык берилет дейт. Болду, бул жакыр болбойт деген сөз. Экинчиси, кабырдын коркунучунанчы буга бейпилдик берилет экен, жочуркабайт экен да, унс берилет. Кабырдын азабынан ага коркунуч болбойт. Үчүнчүсү, ушул зикир менен буга байлык ачылат дейт, байлыктын эшиги ачылат буга. Жана бейиштин эшигин такылдатат дейт. Аллаху акбар! Жакырчылыктан амандык, кабырда коркунучтук жок, байлыктын эшиги ачылып атса, бейиштин эшигин такылдатып атса.